14 апрельге карата Кыргызстанда коронавирус жуккан дагы 11 адам катталды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлиги кабарлады. Алардын ичинен 8-и Бишкекте, Чүй облусунда 1, Жалал Абад облусунда 2 адам. Жалпысынан 18 марттан бери бул дертке чалдыккандардын саны 430 жетти. 5 каза болду, 71 адам айыгып чыкты. Ооруканада жаткан 13 бейтаптын абалын дарыгерлер оор деп баалап жатышат. Кыргызстанда 22 марттан тартып өлкө боюнча өзгөчө кырдаал 25 марттан 15 апрелге чейин Бишкек, Ош жана Жалал Абад шаарларынын Ош облусунун Оокат Карасу райондорунун Жалал Абад облусунун Сузак районунун аймактарында өзгөчө абал киргизилген. Өзгөчө абал режимин узартуу жарандардын тиешелүү коопсуздугун камсыздоо үчүн зарыл. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов республикалык ыкчам штабтын жыйынынын жүрүшүндө билдирди. Анда коронавирус инфекциясы боюнча учурдагы кырдаал талкууланды. ОКМдин, ИИМдин, саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрү аткарып жаткан иштери тууралуу маалымат беришти. Саламаттык сактоо министрлигине медицина кызматкерлерин жеке коргонуу каражаттарын пайдалануу эрежелерин окутуу, аларды туура кийүү жана чечүүгө үйрөтүү боюнча иштерди күчөтүү тапшырылды. Жергиликтүү бийлик органдарын элдет чыккан аймактарда иштеп жаткан медицина кызматкерлеринин социалдык шарттарын жакшыртуу боюнча тапшырмалар берилди. Ошондой эле аларды ысык тамак менен камсыз кылуу маселесин жөнгө салуу милдеттендирилди. Мындан тышкары жыйында тармактык мамлекеттик органдарга жасалма дем алдыруучу жабдууларды сатып алуу боюнча иштерди активдештирүү тапшырылды. 14 апрелге карата коменданттык сааттын талаптарын бузгандар азайды. Өзгөчө абал киргизилген аймактарда коменданттык сааттын талаптарын жана эрежелерин эскертүүлөргө карабай бузгандыгы үчүн 14 апрелге карата түнү 46 адам кармалган. Бишкек шаарында 40, Жалал Абад шаары боюнча 6, ал эми Ош шаарында Сузак, Карасу жана Ноокат райондорунда тартип бузуулар катталган жок. Кармалгандардын баарына түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, коменданттык саат аяктаганда кое берилди. ИИМ жарандарды өзүнүн жакындарынын жана жалпы өлкөнүн коопсуздугу үчүн тартипти бекем сактоого чакырып, ар бир тартип бузуунун артында жоопкерчилик турганын эскертет. Аянты 13 гектарды түзгөн бул жер өз учурунда бош калып каралбай калган. Ал эми Кең Арал айылынын тургуну Бактыкан Аккайынова келишимдин негизинде 10 жылдык мөөнөткө алып 6000ден ашык алма, 1000ден ашык түп кара өрүк, ошондой эле курулушта керек болгон тал теректерди отургузуп жашыл бакка айлантып отурат. Бирлей кетсе, бул бакта отургузулган мөмө жемиштер жана тал теректер жылына бир же эки жолу гана суарылат. Анткени бул жер суга суусу жетпеген көйгөйлүү аймакка кирет. Бирок быйыл район акими Чолпон Културоковдун демилгеси менен суга суунун көйгөйү чечилип, жашыл бакка алгачкы жазгы суусу берилүүдө. 98 жылы чыкканбыз, бияк деген аңдың болуп жаткан эле жак болчу, таш болуп суу чыкпаган жак болчу. Ошондон баштап биз бак тейип келе атабыз. Багыбыз көктөп калды мынакей жакшынакай болуп. Акимибиздин, облустун жана айыл өкмөтүбүздүн күчү менен 2 күн иштеп, облустун техникасы тазаланды, асыл суу аябай жакшы келип калды. Баатыр эне Бактыкан Аккайынова 22 жылдан бери үй бүлөсү менен эрте жазантарда бактагы мөмө жемиштерге кам көрө башташат. Анын айтымында бак отургузуп, ага өз деңгээлинде кам көрүү бир топ эмгекти талап кылат. Алсак өзүндө тийиштүү өлчөмдө мөмө алыш үчүн тал теректерди бутоо, кыйыштыруу, жаз күз айларында дары дармектерди берүү зарылчылдыгы турат. Мындай иштерди анын уулу Бекзатбек өз мойнуна алган. Бардыгы общий бир 6000 түптөй алма бар. Анын жарымызы жайыклар, жарымызы кышкы алмалар. Кудай бир эмелер да жакшы сортко кыйыштырам деген ойлор бар. Улам өскөнүн улам кыйыштырып турабыз, улам өлгүчө кайра кыйыштырып, ушу суу бат-бат берип туруш керек да буга кыйыштыргандан кийин. Бир жала бир негизи бир эки жолу жары чачып туруш керек да, азыр ушул кезде бир чачыш керек, анан гүлдөгөндө да бир чачыш керек да. Көп жылдар бою суунун жетишсиздигинен улам бакта отургузулган алма кара өрүктөн тийиштүү өлчөмдө мөмө алынбай келгенин багбан кошумчалайт. Эми минтип жергиликтүү бюджеттен акча каражаты каралып, тийиштүү техникалар тартылып, союз мезгилинен бери тазаланбай келген каналдар, ички арыктар тазаланып, суга суусу берилип жатат. Мындай шарттан кийин быйылкы жылы жасаган эмгекке жараша түшүм аларына дыйкан ишеним артат. Суу маселеси мындай тартыш болчу, аябай эле тартыш маселе менен өстүчү, канча жылдан бери тартыш болуп быйыл жакшы эле, кудай шүгүр. Мы биринчи эле биз суу алып атабыз. Мы суу алуу маселеси жакшы болуп атат. Өткөн жылдары, аркы жылдары аябай эле кыйынчылык болгон. Биякта каналдар толуп, аябай эме болуп, суу тартыш болгон, аябай алма өскөндө да аябай кыйын болгон. Чолпон Сабитова, Бакбердаш Шубеков, Бакаяты району.
Дүйнөдө коронавирус жетелек 17 өлкө бар. Алар Түндүк Корея, Түркмөнстан, Таджикистан, Түштүк Судан жана башкалар кирет. Адистердин айтымында кээ биринде тест системанын жоктугуна байланыштуу дагы коронавирус аныктала элек болушу мүмкүн. Ал эми айрым мамлекеттердин географиялык жайгашкан жерине байланыштуу вирус жетелек. Дүйнө жүзү боюнча COVID-19 вирусун жуктуруп алгандардын саны 1,900,000 ашты. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму билдирди. Пневмонияны козгоочу бул дарттан каза тапкандардын саны 118,000 ашкан. Ал эми бул илдеттен айыгып кеткендердин саны 300,000 ашык, вирустун жайылуусу жана өлүмдүн көп катталуусу боюнча учурда АКШ тизменин сап башында. Андан соң Испания турат, бирок акыркы 2 суткада Испанияда өлүм катталган учурлар кыскара баштаганы айтылууда. 3-тизмеде Италия турат.